Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз Ак Өргө мечитинен мынакей могу жерде 5 жума окудук. Эже, сиздердики эмне маселе болуп атат? Ошондо сиздер айтсаңыз, бул жердегилерге эмне боюнча. Биз мына байкебиз бул жерде мына. Ассалому алейкум, байке. Биз сиздин имамыбыз бияк. Бизге байке айтып түшүндүрдү: бүгүн жума болбойт, сыртта окугула, ичинде болгон жок. Мыякта элдер сыртта окуп аттык, туурабы, байке? Сиз окудук, расстоянияны сактадык. Сактадык. А келип алып штраф жазып атат азыр. А бул эмне маселе? Сиздер кайсы коомдон келдиңиздер, эже? Бул санэпидстанция да. Эже, жооп берип койбойсузбу? Сиз мусулмансызбы? Жооп бербейм. Мусулман болгон. А эмнеге сиздер штраф жазып атасыздар бул жерге? Айтсаңыздар ошону. Билет өзү. Документ берип кеткенбиз, ошону аткарыш керек. Аткарылбай, талапка жараша болбодубу бул жерде, эже? Эшикке киришкен жок, тышта болуп атат. Тышта. Мына биякта элдин баары мына күбө. Могу жердегичи жума намаз болгон жок, пешин намаз окудук биз. Эми кете бербейсиңер. Баарын айтты. Жок, эмнеге бул жерге сиздер штраф салып атасыздар? Эмнеге штраф салып атасыздар? Мен өзүм үнүм ушундай, эже, кыйкырбак эмес. Кыйкырба, болду. Болду, кыйкырба. Жок, сиздер өзүңүздөр мындай жооп берип койбойсуздарбы, эже? Сабыр бол. Кайсы себептерден? Сен кимсиң? Мен жарандык активистмин, мисалы үчүн. Хорошо, анан жооп беребиз, өчүрүп коелу. Мына, урматтуу мекендештер, ушундай мусулмандарга каршы чыккандар буларчы каяктын бир эмелерине кирип алышкан да. Мисалы үчүнчү, акчасына кызыгып же болбосо кандайдыр бир кызыкчылыктарына кирип алгандар да буларчы. Мына жооп беришпейт. Эмне себептен штраф салып атасыңар десең, буга да жооп жок. Таксыр. Тескери провокация бул азыр. Жок, тескери эмес, эже, сиздер жооп берип койбойсуздарбы ошондо элечи? Жок, жооп берип койсоңуз ошону маселени. Жума намаз. Сен атың? Жок, жума намазсыз жок. Сиздер бияка эмнеге штраф салып атасыздар, ошону айтсаңыздар. Сал эле, туруп тур. Жок, анан эмнеге ызы чуу болуп атат, байке, бул жерде? Биз дагы мындай талапка жараша. Жок, мындай кылалы, эже. Сабыр кылып. Сабыр кылып. Жок, провокатор эмес бул жердечи. Сиз мусулмансызбы, эже? Жок. Жок, ушуга жооп берсеңиз. Өзүң тарт дагы, сабыр кылып. Жок, сиз кимсиз, байке? Сиз кимсиз биякта? Ушулар менен чогуу келдим. Чогуу келдим. А чогуу келсеңиз, эмне себептен келдиңиз сиз? Сиз эме, документиңизди көрсөтсөңүз кана. Текшерип жүрөт. Кана, документиңизди көрсөтсөңүз, байке. А? Документиңизди көрсөтсөңүз. Өзүңүз могу жердечи сүннөткө ылайыктуураак кылып кийинип алыптырсыз дагы, анан бул каякта бирөөлөр келип жардам берип жүрөсүз да бул жерде. Кандай мааниде? Өзүнүн иши бар. Мисалы, булар Жок, биз дагычы, байке. Мисалы, мына биздин байкебиз айтты, имамыбыз айтты биздинчи. Мына. Жок. Айтчы сен. Жок, биздин имамыбыз айтты, байкечи. Түшүнүп туруп талашсаң, жаным, бир нерсе. Байке, сиз түшүнбөй атасыз бул жердечи. Мен түшүнүп эле келатам. Мен биринчи түшүнүп, мында Түшүнгөн үчүн анан кийин жөнү бакыра бербегиле мага, сабыр кыла кичине. Жума намаз окулбасын деди. Ооба. Окубадык. Фатва чыкты. Фатва чыкты. Ооба. Тыйды. Анан пешин намазга элдер чогулду. Анан биз имамдар группасынан сүйлөштүк, пешин намаз окулабы деп, окулат деп окудук. Сыртта окудук, туурабы? Туура. Мечитке кирген жокпуз, расстоянияны сактадык. Ооба. Анан булар намаз, ассаламу алейкум деп салам берсек, санэпидстанция жетип келиптир. Ушул 5 минуттун ичинде бүт Бишкектеги мечиттерди кыдырып келдик, силерден башка окуган жок дейт, туурабы? Астафыралла. Мындай, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу жарандар, моундайлар бизде качан токтойт? Мусулмандарга булар баш көтөрбөсүн деп жанакындай нерселердичи, байке. Сабыр кыл, эй. Негизи биз Сенин үстүндө могу өкмөт бар. Туура, бүгүн жума намаз болбосо дагы, бир эли журтка мына Баткенде окуя боюнча дуба кылайлы дедик эле да. Дуба кылайлы, бата кылайлы, элди мындай кызуу. Сабыр кыла кичине. Жума намаз окулбасын деди. Ооба. Окубадык. Фатва чыкты. Фатва чыкты. Ооба. Тыйды. Анан пешин намазга элдер чогулду. Анан биз имамдар группасынан сүйлөштүк, пешин намаз окулабы деп, окулат деп окудук. Сыртта окудук, туурабы? Туура. Мечитке кирген жокпуз, расстоянияны сактадык. Ооба. Анан булар намаз, ассаламу алейкум деп салам берсек, санэпидстанция жетип келиптир. Ушул 5 минуттун ичинде бүт Бишкектеги мечиттерди кыдырып келдик, силерден башка окуган жок дейт, туурабы? Астафыралла. Мындай, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу жарандар, моундайлар бизде качан токтойт? Мусулмандарга булар баш көтөрбөсүн деп жанакындай нерселердичи, байке. Сабыр кыл, эй. Негизи биз Сенин үстүндө могу өкмөт бар. Туура, бүгүн жума намаз болбосо дагы, бир эли журтка мына Баткенде окуя боюнча дуба кылайлы дедик эле да. Дуба кылайлы, бата кылайлы, элди мындай кызуу кандуулукка алдырба деп дуба кылайлы дедик эле. Анан бияктан азыр келип алып, азыр бизге ысырап салып атат. Штраф. Сен уялбагыдан эмне, уялбай коесуң? Штраф салган жокпуз, штраф салган жокпуз. Жок, мыякта. Келдим, Элмира, келбейсиңби өзүң? Байке, мындайчы, келиңиз мындай. Эч ким келбейт могул жерде. Болду, анда түшүндүрүү болдубу? Анда кетип калбайсыздарбы? Кандай дейсиздер? Түзүп жүрүшпөйбү? Өзүң жоксуңар. Мынакей, ушундай да. Биздечи өзүлөрү тим эле аппаккай сүттөй болуп алгансызчы. Толтура жерде турат, башка жерде тыйып алгылачы, моякты тыйгандан мурун. Алыңар жеткен эки аяк болупту. Жок, эки аял болбогондочу, бул жерде түшүндүрүү иштери жүрдү биздечи. Биз дагы падышаларга баш ийип, бизге важип болуп калат. Биз дагы баш ийдик могу жердечи. Макул, пешимди окуйлу, жуманы окубайлы. Биз сыртта намаз окудук. Жума намаз болбойт. Жума намаз болгон жок, пешим намаз окудук. Чоң эле аялдар экенсиңер, кудайдан коркпойсуңарбы? Оорудан канча адамдар өлүп атат силерчи. Ошо бале сени кетип. Эмне келдиңер бияка силер? Я, мындаңар токтоткула, башка жерлерди барып тыйып алгылачы, тетакта кафе сафеңерди, мыйзамсыз иштеп аткан нерселер толтура. Анан келип алып, бияка келип алып баш торторбой, өзүлөрү намаз окубай түшпөйт дагы, намаз окугандарды бул жерге келип алыпчы могулар.